Эми караңыз, амалыбыз канча эптеп, бирок Аллахтан сураганыбызды караңыз. Сахабалар бизчелик нерсени сурабайт эле: Алла, тынчтык, ийгилик, бактылуулук, ден соолук, байлык, уул кыз, перзент. Сураганыбызды караңыз, жетпей атат да. Мисалы, дүкөнгө бардыңыз, жаныңызда болгон эле 1000-2000 сом акча бар, бирок муну да бер, муну да бер, муну дагы алам, баарын ала турган нерсебиз аябай көп, бирок төлөй турган нерсени караса. Ошондуктан сооп амалдарда көбүрөөк жасайлы, Аллахтан сурай турганыбызга ылайык да. Алладан тим эле эң жакшысын сурайбыз: жаннат фирдаус, өмүр эң узун, ырыскы эң кенен, ден соолук эң мыкты, уул кыз, перзент толтура. А бирок жасаган амалыбыз эптемей да. Тахаджуд эки рекет, 8 рекет, 10 рекет жок, эки рекет. Зикир, таспихат эптеп. Үчүн сапаттуу нерсе керек болсо, амал дагы сапаттуу болуш керек да.